Ассаламу алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы кандайсыздар бүгүн биз сиздерге тез кабардын бул чыгарылышында ош шаарынын түндүк батыш тарабынан орун алган кызыл байрак айылынан сатыла турган 6 сотых жер тилкесин тартып көрсөтөбүз андан назар салыңыздар сиздерге дарегине толук түшүндүрө кетейин биз азыр объязная жолдо турабыз эгерде сиздер западный тараптан барсбек ургаынан бери бул жака келсеңиздер Ишкаван айылыны билесиздер ушул аркадан түз өтүп ичкери кирип барасыздар түз эле жүрүп отура берсеңиздер сол тарабында қызыл байрақ айылы деген тақтайчаны көресіздер. мына no ушул тактайчадан солго буруласыздар 300 метрден кейін -ки, кичине бір көпүрө бар чақан көпүрөдөн өтүп эле оң тарапқа бұрылғандан кейін сіздерге жолдон даректі толық түшүндүрүп айтып беребиз Жүріңіздер. көпүрөдөн өтіп оң тарапқа бұрылып мына ушул дөңсөгө келдіңіздер бе? Біраз аз эле келгенден бул жердеги биз көрсөткөн жол менен оң тарапка буруласыздар дагы тетиги жерден дагы дальше өйдөгө буруласыздар мына ушул эстеп калыңыздар достор мына ушул эки курулуштун ортолугундагы жерден жолугушканча достор жүрүңүздөр урматтуу достор жанагы сатыла турган жердин дагы өзүнө келип жеттик андыктан жанагы биз көрсөткөн көчө менен түз келгенден кийин тактап айтканда кызыл байрак айылынын жаң конушу Ө, батыш тарабына келе бересиздер дагы акыркы ушул көчөдөн бери жогору чыгып келесиздер жол менен бир жүз элүү метрдей жогору чыгып келсеңиздер мына ушул бош жаткан жер тилкеси сатка коюлду айланасындагы курулуштарды дагы көрүп алыңыздар ушул курулуштарды болжолдоп келе бересиздер бул жерде кара шубакталган бир үй бар экен андан кийинки тегиздетилген сүрдүрүлгөн жер анын эле жанында бышкан кирпичтен салынган үйдү көрүп турасыздар мына no ушул үйдүн жогорку тарабындагы мен көрсөтүп жаткан 6 сотых жер тилкеси сатка коюлду ээси башка аймакта байланыштуу ал берген аманат маалыматтарды сіздерге бир четинен өзүм тааныштырып айтып өтөйүн бул жыйырмага отуз стандарт алты сотух жер тилкеси чек аралары такталган сиздерге көрсөтүп коеюн мына no ушул арматуралар казылуу казылган тээтиги арматураны дагы көрсөтүп коеюн мына no ушул наркы тарабындагы чек арасы Емі бұл тарауындағы чек бұл жағына 30 метр метрди барасыздар Қазықтары қағылған. Бағасы 970 мін сомға бағаланды. Біраз кемі бар Алмашу жолдары же бөліп төлөө мөөнөттөрү қаралған емес, нак акчага сатылат андыктан чамдаңыздар чек мен дағы жетіп келіп қалдым. мына қазық. Нағы наркы төрт тарабына Қазықтар қағылған қызыл китептери бар Каналға болжол менен бір 350-400 метрдей мотор менен келіп бұл бул жерди жашылдандырып көрктөндүрүп бақылсаңыздар болот жақын жылдар аралығында бұл жаңы қонышқа таза тарту маселелері дағын дагы Сасеттерге соседтерге мына ушундай светтер тартылған, сіздер тартып алсаңыздар болот жерге стандарт бетон стойкалар столбалар орнотулган светтер келген достар, үйүңүздөргө чейин тартып аласыздар калганын өзү өзүңүздөр сүрдүрүп жакшынака кылып үйлөрдү салып силеин жашооңуздарды уланта бересиздер биз анда шығарылышты чыгарылышты жыйынтыктадык ээсинин номер экран қамтылат камтылат өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер Бұл кызыл байрак айылынын жаңы конушуну өзүңүздөр билесиздер мектеп балабақшалар азыр курула жаңы конуш бирок жакынкы жылдар аралығында құрылат, ага бар азыр бірок жаңы қоныш, беш қошқоны, Ел жашайды, ар тараптан келген жашоочулар сиздер дагы алардын қатарына кошулуп ошол беш 5 эл менен қамыр жұмыр жашай бересіздер. Біз анда бұл чыгарылышты жиынтықтадық. дағы бір жол қайталау айтып өтөйүн 970 жүз сомға бағаланды. Кеме болады? аны сүйлөшөсүздөр жыйынтыктадык достар. Құл жер сіздерге насип берсін.